Рахмат. Кандай десе, бийден баштайсыздарбы, ырдан баштайсыздарбы? Мына, куда кудагыйлар бийден жамаса. Азыр кудалардын белеги бар экен, тапшырып койсун, а? Мына, бий менен баштайбыз, да? Фамилиям Бекмуратов Жалалдин Адылабеевич. 1962-жылы туулганмын. Ал эми үчүнчү ушул айылда, Кыргыз айылында, немеде, 1969-жылы Сыдык неме, үчүнчү интернационал орто мектеби эле, ошондо окуп, билим алып, андан кийин 81-, 83-жылы советтик армияда кызмат кылдым Украинада. Андан кийин келип эле, күзүндө немеде, 1983-жылы күзүндө Ош технологиялык техникумуна тапшырып, ошол фототехнолог деген кесипти бүттүм. Бүтүп жатканда ошол жеңең менен тааныштым. Ала качпай эле, эл салты менен эле биргеликте сөйкө салып той кылдык. Ал эми тойдо бизде ал маалда союз бар эле, биз ЗАГСка бир жеңил эки эле унаа менен чыкканбыз, азыркыдай кортеж эмес. Азыр эми кортеж болуп калды. Ал маалда «Москвич», анан бир «Нива» менен, эки машина менен эле чыкканбыз. Андан бизде ал маалда ЗАГС тойлорду, биз апрелде үйлөндүк, 26-апрелде, 86-жылы. Ошондо бизде баягы Өзбекстан чек ара маселеси жок эле да. Биз Совет Абад, Ханабад деп коет Совет Абадта, ошол жерде баягы асма немеси болчу, канатный дорога деп коет. Анан ошого барсак, ал жерде неме, жабык экен, ал күнү иштебей калыптыр. Андан биз Жалал Абадка барып, Жалал Абадта ошондо эң мисалы мындай ойлоп көрсөм, «Космос» деген ресторан бар экен, ошол жерге барып, ошол жерде баягы жеңелерин, досторун сыйлап, анан ошо ЗАГСка чыкканыбыз ошол болду. Той алдында эң кызыгы, той алдында биз ЗАГСтан келдик, келип дасторконду ушундай тизип, неме, жайнатып коюшкан экен. Стол жасап бүткөндөн кийин эле жамгыр жаап го, жамгыр жаап атат, жаап атат, бир 2 сааттай жаады да. 2 саат жаагандан кийин анан басылып калды. Анан саат 12де да той баштадык. Бизде эми айыл жеринде боло берет да. 12де тойду баштадык, саат 4кө чейин болду, таңкы маал. Биз той бүтөрү менен кайрадан жамгыр жаады да. Жамгыр жаап, мына ушу тоюбуз ушундай өткөн. Мурунку маалда тойдо мындай күйөө бала келчү эмес эле да. Анан менин атам ондо бар эле, атам неме кылган да, барып алып кел деп, күйөө баланы үйгө өзү киргизген да. Ондо ондой салт жок эле, күйөө баланы алып кирбейт эле, ошо жолдон эле достору алып кетип, жолдон анан неме кылып алчу эле. Анан муну алып келген. Алып келгенде бул гүл көтөрүп келген, розасы бар экен. Анын розасынын ичинде бүт тикени бар экен. Мен ыйлап атам, тикен колума сайылып атат, терип атабыз досум экөөбүз. Ошентип ЗАГСка чыкканбыз экөөбүз.